Assalamu alaikum ustaz, jaqshisiz sizden Allah razı olsun. Menin 4 qızım bar, Allah'a şükür. Menin soro ustaz, kelinçegim 2-nji boyunda kelgen kezde tüyüldük bolup qayra boyundan tüşüp qalgan. Ошол tüyüldük beşte çımçık сымал uçup жүрөт desek болобу? Катасы болсо кечирим сурайм жана кыздарыма үй бүлөмө дуа кылып коесуңбу? Рахмат. Хадистер келген, бирок ал жерде хадистер сыкыт дейт. Бойдон түшүп калган бала. Же мындай бир толук кандуу бала болуп туруп, дене мүчөсү толук өөрчүп, жетишип туруп, анан түшүп калса деп келет. Түшүнүңүз ба? Ал эми түйүлдүк бул эмбрион баштапкы учурда. Бала болоюн деп процесс иш жүрүп атат деген сөз. Ал учурда кандай болот? Ал учурда деле сооп бар, а бирок жана мен билгеним эми, билгеним. Илимдин чеги жок. Менин билгеним, илимим аз эле билесиз. Ошол жана толук кандуу денеси өөрчүп, жетишип туруп, анан бойдон түшүп калганга айтылат. Ал эми түйүлдүк бойдон болсо, андай жанагы убада кылынган беште чымчык болобу жокпу аны Аллах билет. Аллаху аалам деш керек. Аны Алла билет. А бирок ошол кыйынчылыкка жараша сооп алат. Жалпы Куранда аят бар, кайсы? Иннама аль усри юсра. Эки ирет кирет. Усур деген бул араб тили керемет да. Карасаңыз азыр бир аз баш баксаңыз, усур деп айын менен айтуу да кыйын болуп атпайбы? Ошол айтууга кыйын болгон, айтууга кыйын болгон фонетика жана башка да. Бул өзү да ошондой кыйын деген сөздү түшүндүрөт. Иннама аль усри кыйынчылык менен юсро бул жеңил, карасаңыз юсро жеңил эле айтасыз. Ар бир кыйынчылыктын аркасында жашырылган, камтылган көптөгөн жакшылыктар, жеңилдиктер бар дейт. Эми бул киши түйүлдүк болсо дагы түшүп калдыбы? Кыйынчылык да эмне деген стресс, эмне деген үмүт? Жашоодо адам үмүт менен эле жашайт. Адамдычы чүнчүтүп коюшпат эле. Качан үмүтүн алып койсоң, адамдын үмүтүн алып койсоң ал чүнчүп кетет. Ошол адамдын бөөдө жерден үмүтүн алган адам чоң күнөөгө батат. Өзгөчө эркек киши аялдын үмүтүнө таш жаатырган болсо чоң кудайдын алдында жооп берип калат. Ошон үчүн бул жерде тиги канча чүнчүйт, башка болот, стресс болот, депрессия болот, башка болот, бала болот деген ошол күйүтүнө жараша кудай сооп берет. Ал эми жанагы бейиште чымчык болуп учуп жүрөт деген бул мен билгенден Аллах аалам ошо толук кандуу болгон бала. Бирок муну изилдеш керек.